Ассаламу алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 2-январь 2022-жыл, апта күнгө жекшемби. Тико менен Лабону ушул видеодон көрөсүздөр. Ушул Тикодон баштай берели анда. 1997-жылы чыгарылган, коробка механика, алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, аркаңкылары жайкы, протекторлор жакшы абалда. Салонда кичине жасалган экен. Мындай кожаный обшивкалар, кожаный чехолдор. Баасы канча болду эми? 180 000 сом. Так, уланта беребиз. Канча деп атасың? Канча баасы? 100 000. 1997, коробка механика, 100 000 сом. Эми арзандарынан да тартканга аракет жасайбыз. Коробка автомат Тикону көрсөтөйүн. Төрт дөңгөлөгү тең окшош, кышкы, протекторлору жакшы абалда. Канча деп атасыңар? 170 000 сом. 170 000. Так, могу Тикону көрөлүчү. Ээсинин мына байланыш номерлери жазылып турат. Жылы канча? 1997. Механикабы? Механика экен. Баасы? Баасы 85. 85 000 сом. Мынакей, барган сайын кичине арзандап деле баратат. Так, мынанын жанындагыны көрсөтөйлү. Силер канча деп атасыңар? 130. Жылычы? 1994. Маалымат кагазыңар жок экен, а? Телефон номер канча? 552 01 10 02. Машина бүтүн дейт, баардык жагынан. Лонжерон, стойкалар жакшы. Болду, сөздөн кармайбыз дебейинби. 1997-жылы чыгарылган Тико, коробка автомат. Ээсинин байланыш номери 556 78 00 07. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлор жакшы абалда. Бир сонун калпак кылып коюпсуң эле, коюп коюп. Калган жагынан жакшы неме болот. Мына салону, подлокотник бар экен. Эми жакшы эле. Баасын айтчы эми. 150 000 сом. Жакшы эле кемип бересиң, а? Кемитебиз. Биздин каналдан атайын клиенттер чыгып калса, ушундай жагымдуу кылып түшүп берсеңер болуптур. Сатылып кетсин демекчибиз. Мынакей, могу Тикону көрсөтөйлүчү. 1996-жылы чыгарылган. Коробка не экен? Механикабы? Механика экен. Канча деп атасыңар эми? 130 000. Так. Тиколор мына көп эле, жок эмес, бар. Эми мен толук түрдө бардыгын көрсөтө албаймын. Так, мону сурап көрөлүчү. Канча деп атасыңар? 70 000 сом. 1996. Механика. 70 000ге ушуну алат экенсиздер. Жок, эми айтылыш баасы 70 000. Канчага берип бересиңер, ошону айтып коеюн. Азырынча эң арзан айтып аткан ушул болуп атат. Дагы да арзан айтып болду. 50гө бүтөбү? Жакын эле болуп калдыбы? Жакын эле болуп калдыбы? Айткан эле жооп болуп калбайсызбы? Жок, жакындады, болду. Жакындап калды дейт. Көрдүңүздөр, эми 70 000 десе эле ошол эле баада сатылбайт. Соодалашып, жакшы сүйлөшүп, алып алсаңыздар болот да, кыскасы. Эми ал сиздин кичине ыгыңызга дагы карайт. Соодалашып, түшүрүп алган. Мо 1996-жылы чыгарылган Тико, коробка автомат. Баасын сурап коелучу. Канча деп атасыңар? 150 кеми бар. 150 000 кеми бар. Так. Кетти береличи. Мына ушу Тикон дагы арзаныраак айтса керек эле азыр. Бар экен, жакшы. Ээси ичинде отурат. 1996, коробка механика. Эми көрүп атасыздар, арзан Тико десеңиздер, ушул болуп калат. Мен өз баасын азыр чындыгында билбейм. Бирок арзан эле айтыш керек. 80. 80 миң сомбу? Түшүп беребиз. Эми колго тиерин эле айта бергилечи. Жакшылап эле. Бир 40ка бүтөбү? Жок. Кичине кошобузбу? 65ке бербедим. 65 миңгеби? Э? Охо. Көрдүңүздөр? Эми бул базар. Ушундай болот, кээ бирде неме болуп калат. Көрдүңүздөр, бирок берки Тикон менен 50 миңге бир аз кошсо берип берем деген. Ушуну салыштырып көрүңүздөр. Менин оюмча, ошол Тико жакшы эле. Могу Тикону сурап коелучу. Ага, 1996 жылы чыгарылган. Номер барбы, телефон номерге? 72 менен. 772 76 76 69 69, а? Баасы? 120 миң. 120 миң сом дейт. Анан кийин дагы бир арзаныраак Тико. Силерден эмеспи? А, болду, ээси бар экен, жакшы. Ушу арзан айткан, жазган, машина саткан адамдарды аябай жакшы көрөм да менчи. Көрүңүздөр, Тико, номерин да жакшыраак айтып коеюн: 559 00 33 58. Салонда бир көрсөтүп коелу. Коробка механика. Эми мына жакта ээси отурат. Так, Машина Кез каналынан өзүм тааныштырып коеюн. Миңдеген адамдар көрүп атат. Биздин каналыбыздан мындай реалдуу кардарлар чыгып калсын, чыгып калат, Кудай буюрса, жакшыраак айтсаңыз. Колго тиерин айтыңыз эми. Канчага? 64 коюшуна коюп беребиз. Ал немеге 40ка бүтөбү? Кичине кошобуз, а бирок өтө көп кошо албайбыз. Бир 2-3 миң кошобуз 43кө. А? Болбой калабы ал дагы? Болтур эле жазбайт. Жакындатып элеби? На, болуптур, мейли. 60 миң жакындатып эле жазып коюн дейт, бир аз эле кем болот экен. Эми так, Лабо катар жака өтүп, ошол жактагы бааларын көрсөтүп билелик. Бат эле Дамастан баштай берели. Дамас 1 1996, механика. Үчүнчү катары жок экен, а, жигиттер, кандайсыңар? Баасын айтып коелу. 180 миң сом. Бензинби? Бензин экен. Так. Могу Лабону сурап көрөлүчү. 2001, бензинби? Бензин экен. Нарашка бар экен, жакшы. Баасы канча болуп атат? 270 кам бар. 270 миң кеми бар. Лабо сизденби? Канча деп атасыз? 220. 220 миң, мына кеми дагы бар дейт. 1994, бензин, а? Бензин. Ага. Эми кемин айтып коериңизчи? Кеми 180ге. 180ге. А, жакшы, жакшы. Жакшы эле айтты, 180 миңге дагы Лабо. Азырынча арзан Лабо ушул. Аракет кылабыз дагы арзаныраактарын тапканы. Дэу Дамас 2. 2007. А, так. Үчүнчү катар бар экен, а? Салам алейкум. Үчүнчү катар жок, үчүнчү катар жок экен да. Же кошуп бересиңерби? Жок, арасы бар сиден. А, бар экен да, кыскасы кошуп бере берет экен. А, баасы канча болуп атат? 320. 320. Бензинби? Бензин. Аха, болду. Так, анан бул жакта канча деп атасыңар? Оны биз билебиз, оны эгасы, о эгасы менен сүйлөшөбүз. Эгасы кошуп тар. Канча? Эгасы Эгасы кошуп. кошуп тар. Канча? 310. 310 миң, а? Аха. Нарашка бар экен. Бензин, а? Бензин. Болду. Жакшы. Так. Анан Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 330. 2004. Газ. Нарашка бар. Так. Бул жерде самосвал Лабонду көрүп атабыз. Шуну көрсөтөйүн. 2010, 420 миң сом. Самосвал, лабону күндө эле көрө бербесек керек, а? Өзгөн сикил лабосы. Жакшы. Болду. Бул канча болуп атат? 370 миң, 2 миң. 370 000 сом. Самосвал эмес. 2010, газ. Мына баасын да жазып коюптур, жакшы. Өзү баасын жазып койгон кыйын деле эмес бекен, а? Оңой элеби? Ушуга көндүрөлү деп атабыз. Ооба, ушундай сатармандарга кайрылып кетем да, ушинтип эле жазып койсоңор, эч деле кыйынчылыгы деле болбойт го деп эле ойлойм. Жакшы болуптур, жакшы сатып алгыла. Ушул сатармандардан үлгү алгыңыздар. Канча деп атасыңар? Ассалам алейкум. 280 000, 1996, бензин, нарашка бар. Керек болсо, мынакей рейлинг дагы коюп койгон, кабинанын үстүндө дагы бар экен. Алмашуу жолдору дагы бар экен. Үстөгү акчасын кошуп бересиңер силер. Башка Honda Fit'кеби? Болду. Жакшы. Так, анан могу жерде бир акебиз суранган эле, ошо дайыма туруктуу лаболорун сатып турчу эле. Лаболор сатып турат дегеним. Ушу заводской каркасный тентте төрт дөңгөлөгү тең, кышкы, 2012, газ. Канча деп атасыз буну? 410 000. Аха. 220 000 пробег. Болду. Болуптур, мейли. Так. Дагы бир бар эле сатарман экөөбүз, чё-то көрүнбөй атабы. Ушуну менен жыйынтыктап калат экенбиз. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузду дагы көрүңүздөр. Ушундан кызыктуу да болот, кем эмес кызыктуу кылып тарттык. Лайк басып, комментарий дагы жазып коюңуздар.